Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркейдж Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, кутман кеч жалпыңыздарга, туугандар. Буюрса, ден соолук жакшы, Аллага шүгүр. Ушунчалыгыга сиздердин жакшы жазган комментарийиңиздерден дем күч алып, буюрса, күндөн күнгө жакшы болуп атабыз. Баягы дагы бирөө жазган экен, гриппти чуркап жүрүп жеңиш керек деп. Негизи ошол нерсе дагы мындай кыйла мотивация берди. Рахмат, Алла ыраазы болсун, ушунчалык переживать этип, бизге ден соолук сурап чалып. Анча мынча биздин мекендештер мындай съемкага келгенде анча мынча сууларга дем дагы салып берип, ушуну ичиңиз, ушуга жуунуңуз деп дагы таштап кетип атты. Туугандар, бизде кезектеги автоунаабыз Hyundai Sonata, 2019-жылкы, двухлитровый, автомат коробкада, комплектациясы жирный экен, туугандар. Айта кетчү нерсе, таксиге бар жогу даяр. Анан люксовый шумоизоляция болгон, туугандар, шумка болгон. Азыр мен сиздерге ушул шумкадан баштайын. Так, арт жагында круговой парктроник бар. Көрдүңүздөрбү? Вообще сонун. 16- куюлма дискада, майда звездочка көрүп турасыздар. Учурда зимний баллондо турат, анан летний баллондору дагы бар. Hyundai Sonata. Так, эми ички салондору боюнча көрсөтө баштайын. Страховканы бир ай мурда эле жасаптыр. Страховкага коштуруп беребиз деп атат. Бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү, никелдерди коюптур. Сиденьясы дагы кожа, кожаный сиденья. Состояниясы өтө жакшы. Хоп, бисмиллахиррахманиррахим. Так, жасалган жери бул жерде полный алькантара потолок, көрүп турасыз, алькантара, монитор коюлган. Бул жерден клип көрсөңүздөр дагы болот. Мультимедианын джойстиктери, климат контролдуку, климат жок экен, печканыкы, кондиционер, подогрев передний сиденья, USB зарядка. Так, бул жагында паркинг и автомат коробка. Пробеги боюнча 237 495, туугандар. Арткы жагы боюнча дагы состояниясы өтө жакшы. Мындай машинанын аурасы мындай башкача экен. Черный панорамный алькантара, көрүп турасыздар. Вообще сонун жарашат экен. Бисмилла. Тууган, мотор жакты ачып коесуз, а? Так, мынау арткы сиденьянын абалы. Багаж жагы боюнча. Багаж жагы жакшы. Көп машиналерден көрөм, артына тряпканы монтип жайып койгонунчу. Негизи туура нерсе ушулчу. Мындай салонго салып койсоңуздар, баягы жыттанып калат го. Вообще сонун жасап туруп панора алькантараны. Так, мотор жагы боюнча дагы бир сыйра жууп тазалап алсаңыздар болот, өзүңүздөрдүн кызыкчылыгыңыздар үчүн. Историясында бир дагы ДТПсы жок экен, туугандар, ээсинин айтымы боюнча. Анан машинени по факту текшересиздер өзүңүздөр. Мотордун защиткасыга чейин ордунда. Анан артында бир жерин көрүп калдым, аны да сиздерге айтып коеюн. О, крышка багажникти көрдүңүздөрбү? О жерине. Ошол жери артка айдап атыппы, бир нерсе болуп тийип кеткенде бир минус жери ушул жер экен. Бирок историяда жок экен. Мына ушундай, туугандар. Баасы боюнча 1 350 000, плюс жакшы торг болот. Видеонун темасында номер болот, чалып сүйлөшүп көрөсүздөр.